VPN деген эмне жана ал кантип иштейт? Ассаламу алейкум достор. Бүгүнкү темабыз VPN жөнүндө болот. Ал кантип иштейт, кайсыл убакта пайдаланылат жана анын кандай түрлөрү бар. Бул видео жалпы эле адамдар үчүн жана ошо ITге кызыккандар үчүн болот. VPN деген бул Virtual Private Network деген сөздөн чыккан виртуальная частная сеть же болбосо виртуалдык жеке тармак деп которулат кыргызча. Бул интернет ичинде адамдар маалыматты алып же жөнөтүп атканда ортодо шылуундар, хакерлер ошол маалыматты көрүп коюшу мүмкүн да. Ошол үчүн ошол нерселерден сактаныш үчүн курулган технология. Бул кандай иштейт? Клиент сервердик архитектура менен иштейт. Сервер анан клиент болот. Экөө интернет түйүнүндө маалымат алмашууда шифрленген пакеттер менен кетет. Же болбосо мындай айтканда туннель менен кетет да. Туннелдин айырмачылыктары бар. Бул протокол менен айырмаланат. Протокол эскирээк протоколдор бар, жаңы да протоколдор бар. Эскирээк протоколдор PPTP, point to point tunneling протокол деп коет, L2TP, кийинчерээк IPsec, OpenVPN, батыраак иштеген күчтүүрөөк протоколдордон жана WideGuard деген протокол бул эң акыркы протоколдор. Протоколдор бул эмне? Бул ошол кандай түрдө шифрленет, кандай түрдө маалымат катылат, кандай түрдө туннелдер түзүлөт, ошол айырмачылыктар бул протоколдун айырмачылыктары да. Жалпылап айтканда VPN'дин 3 түрү болот. Site to site VPN, remote access VPN жана блокировкаларды, жабык сайттарды ачууга пайдаланган VPN сервистер. Site to site VPN'ге токтолсок, бул эки офисти, бир мамлекеттин ичинде болобу, башка мамлекетте болобу, эки офисти, мисалы Бишкек менен Ошто деп коелу. Эки жакта офис болсо, Бишкекте головной офис болсо, Оштогу офисти экөөнү роутер аркылуу кошуп коет да. Роутерде эми маршрутизатор деп коет. Ошол ичинде атайын настройкалар болот. Ошону настройка кылып туруп, основнойго берки башка шаардагы дополнительный офистегилерди кошуп коет да. Бул ошентип кошулгандан кийин бир локальная сеть деп коебуз. Бир эле зданиянын ичинде отургандай болот да. Ошол себептүү ар кандай сервистерди, ар кандай файловый серверлерди коопсуз пайдаланылат. Экинчи түрү ошол эле башкы офиске, Бишкектеги ноутбук аркылуу кирем десе, биринчисинде айырмасы эки офисти бириктирип атпайбызбы? Берки офисте дагы, Оштогу офисте дагы бир 10-20 адам болушу мүмкүн. Ошонун бүт баары бир офисте тургандай эле бириктирип коюп атат. Экинчисинде жалгыз эле адам телефон аркылуу киреби, ошо компаниянын сервистерин пайдаланыш үчүн, же болбосо ноутбук аркылуу киреби? Бул remote access деп коет, удаленный подключение кылат да, мындайча айтканда. Ошону ошол атайын программа аркылуу жанагы биринчидегидей эле башкы офиске программа аркылуу кошулат дагы, анан ошо шифрованный канал, шифрленген каналдын негизинде ошо маалыматтарды пайдаланат. Үчүнчү түрү бул ар кандай сервистер же сайттар жабык болушу мүмкүн, мамлекет тарабынан же башка себептер менен жабык болушу мүмкүн. Ошолорду атайын акча төлөнгөн, акча төлөнбөй туруп бекер пайдалануучу VPN түрлөрү бар. Ошолор менен мындайча айтканда кошулуп IP адрес, адамдын интернетке кошулуп атканда IP адрес деп коет го. Паспортубуздун ID'си сыяктуу эле IP адрес берилет да. Же болбосо башка шылуундар, хакерлер ошону көрүп, сен каякта турасың, ортодон эмне данныйлар жөнөтөсүң, ошонун баарын көрө алышы мүмкүн да. Ошону катат. Мындайча айтканда сен ошо VPN сервиске кошулсаң, сен Кыргызстандан эмес, башка мамлекеттен ошо сайтка кирип аткандай болот да. IP адрес башка мамлекеттин IP адреси чыгып калат. Ошол себептүү пайдаланылат. Эми бул жактан кээ бирөө ошо өткөндө суроо берип атышты эле. Ошо бүт эле ошондо VPN сервистер коопсузбу же ишенсе болобу деген суроо. Бул эми кылдаттык менен караш керек. Анткени себеби кээ бир VPN сервистер бар. Алар no log деп коет. Ошол адамдар кайсы сайттарга кирип атат, эмне данныйлар менен бөлүшүп атат, эмне данныйларды алып атат, ошонун бүт баарын жазып турат да. Логирование деп коет, бүт баарын мындайча айтканда сакталат. Кээ бир VPN'дер бар, сакталбайт атайын. Ошолордун бүт баарын кандай иштейт экенин, кандай түрдө иштейт, бекер болсо бул маалыматтарыңарды бүт баарын башка рекламный компанияларгабы, шылуундаргабы, же болбосо хакерлер шылуундар жасаган VPN'де болушу мүмкүн, маалыматтарыңардын бүт баарын уурдатып ийишиңер мүмкүн да. Ошол себептүү VPN'ди кылдаттык менен карап тандап пайдаланыш керек. Бекер VPN'дерди пайдалана бергенде сак болуш керек. Дагы бир айта кетчү нерселердин VPN'ди пайдаланганда, жана айткандай эле, кетип аткан интернеттеги маалыматтар бул шифрленип туруп анан жөнөтүлөт да. Ошо программа шифрлейт, анан жөнөтөт да. Ошол себептүү дагы VPN'ди пайдаланганда
ошо интернеттин скорости ошол VPN иштеп аткан үчүн төмөндөшү мүмкүн да. Дагы айта кетчү нерсе, коомдук Wi-Fi'лардан сөзсүз түрдө жанагындай банктын сайттарына кирип, акча каражаттарын башкарууга тиешелүү иштерди кылып атсаңыздар, сөзсүз түрдө VPN'ди пайдаланып туруп иштеш керек. Анткени себеби ошондой жерлерде дагы хакерлер, шылуундар ошо кетип аткан трафикти окуп, карап көрүшү мүмкүн да. Ошо туугандар, ошентип VPN бул коопсуздук үчүн пайдаланган технология экен. Мунун жанагындай бекер VPN'дерди пайдаланып атканда, ошондо дагы жабык сервистерди ачыш үчүн пайдаланып атканда кылдат болуш керек VPN тандоодо. Кыскача айтканда ушундай туугандар. Жалпылап айтканда VPN бул интернеттеги коопсуздугу үчүн пайдалана турган курал.